Эмки сөз Равшанбек Рыспаевичке берилет. Рахмат, Кубанычбек Камаралиевич. Но мен Газпром ишканасынын өкүлүнө. Мен сизге кайрылдым эле. Жана Кызылкия шаары боюнча көп кабаттуу үйлөрдүн астынан газдын турбалары өткөн, бирок уланбай калганы үчүн. Ошол сиз маалымат алдыңызбы? Равшанбек Рыспаевич алдым. Бул жерден Кызылкия боюнча атайын маалыматты толуктап беришти. Биз ушул ал жерде Кызылкияда номер 25, 27, 27Б деген Асаналиева көчөлөрүндө 3 ай бар экен. Ошол жерде былтыркы 24-жылы атайын жанакы техникалык условия берилиптир. Бирок бул жерде эң негизгиси проблема мындай экен да, бул эски үйлөр турбайбы, эски многоквартирный үйлөр. Алардын жанакы внутренний газификация долбоорун жасаш үчүн проектно-архитектурный ошо үйлөрдүн проектный документтери керек экен да. Аларды эми толугу менен кайра иштеп чыгыш, бул эми Газпромдон эмес, бул мындай строительный компаниялардын же бул госархивдеби же госстройдун. Мындай кылайлы, сиз азыр ал үйлөр бар, Союз кезинде курулган, Кызылкияда бар эле эски үйлөр, жаңы үй түшө элек. Азыр эле түшүп калбаса, ошолорду качан улайсыңар? Ал документтери бар, астынан газ өткөн. Газдын эмеси давлениясы эмнеси жетиштүү, туурабы? Ошону качан улайсыңар? Анын ичинде керек болсо азын турбалар, түтүктөр деле тартылыптыр. Равшанбек Рыспаевич, биз муну мен сизге жеке кирип азыр түшүндүрүп берейинчи, уруксат болсо, мүмкүнчүлүк болсо. Ошондой үйлөр Кызылкияда көп. Ошо баарыны улайсыңарбы же кандай болот? Кызылкияда мен айтып атпайм, жанакы Кулатовада деген дагы 4 көп кабаттуу үй бар экен. Алар боюнча да маалыматты бер. Мен жеке сизге кирип ошол маалыматты айтып берсем болобу? Макул.